Мына бүгүнкү мааракенин жетинчи салымын Бакыт агабыз салды дейт. Бакыт агабыз Туман деген ат менен салыптыр. Бакыт ага. Өзүнүн аты эркек. Мына тай сооруну Бакыт агабыз салды. Мына тай сооруну. Алла кабыл кылсын, ака. Балдарыңызды өзүң бөлүп, тынч аман жолдашын. Тай сооруну. Рахмат. Е, качкын, аттар, кетти. Оларын чапкыла бар. Бир топтон 20 000 сом болот, кула. Кула. Кожой. Ассаламу алейкум, Бакыт ага. Салым кут болсун. Рахмат, рахмат. Оюн тууралуу кичине пикириңизди калтырсаңыз, оюн кандай болуп атат? Аябай катуу болуп атат. Ат көп, палбандар көп. Сонун оюн болуп атат. Машалла. Ат кимики, Бакыт ага? Ат Шуңкар деген Мукамки жана Жалал Абадта Сымкат деген бар го жана. Шумкар деген инисинин аты менен. Туман деген. Туман деген аты менен мына Бакыт агабыз бүгүнкү мааракенин жетинчи салымын бир тайга салым салды. Мына өзү негизи Кыргызстанда мындай чоң мааракелерде өзүбүздүн кыргыз гана жылкылар жарап жатат. Өзүбүздүн таза кара байыр жылкылар. Мына Туман деген ат менен Бакыт агабыз бир тайымга салым салды. Салымыңыз кут болсун, Бакыт ага. Билегиңизден күчүңүз кетпесин, дагы мындан дагы чоң чоң салымдарды салыңыз. Эң кичинекей тай болсун, алды умура тогуз кара таштаган. Рахмат сизге дагы. Таштаңыз. Мына Туман деген ат менен бир тайга салым салды. Мына Бакыт агабыздын тайы шек чейген беш кашка тай экен.